Ата энелерибиздин баардыгы баатыр эне, баатыр ата болуп, ушундай болуп туруп чоңойгонбуз. Мына азыр мына астыңыздарда туруп атат тайкелериңер, тайэжелериңер. Тогуз бир тууган болуп туруп, ушу бир үй бүлөдө чоңоюп, илгертеден кыргыз айтып келген: «Бир токтуну жаратса, бир шыбакты кошо жаратат», — деп. Азыркы жаштар, силер болсо: «Ой, балдарды кантип багабыз, азыр заман ушундай, заман жакшы буйруса». Ошон үчүн силер да ушинтип бир кезде баатыр ата, баатыр эне болуп, ногу ата энеңердей болуп туруп, ушундай бир жакшы бир тойканаларда ушинтип той өткөзүп, тилек кылып, ошол тилегиңерге жетишиңерге мен чын жүрөктөн тилектешмин. Анан кийин биздин үй бүлөнүн атынан силердин казыгыңарга бир жылкы.